Дайым жарык маанайым, ар дайым ачык сабагым. Саламаттык айтамын, саламатсыңарбы балдарым. Бүгүн мен силер менен акыл ордо интеллектуалдык оюнун ойнойбуз. Анда эмесе сабагыбыздын максаттары: алган билимдерди жалпылоо жана текшерүү. Ошондой эле логикалык ой жүгүртүү өсөт, тапкычтыкка жана тез жооп берүүгө үйрөнөбүз. Жана дагы ойлорубузду жыйынтыктап, тез чечим чыгара билүүгө, бири-бирибизди сыйлоого тарбияланабыз. Бүгүнкү биздин сабагыбыздагы күтүлүүчү натыйжа бардык предметтерден алган билимдер боюнча суроолорго так жана туура жооп берүүгө үйрөнөбүз жана эң негизги түшүнүктөр калыптанат. Анда эмесе бүгүнкү биздин оюнубуз 3 бөлүктөн турат. Бул биринчи бөлүктө 4 категорияда ойнойсуңар. Ар биринде 10дон суроо, 5тен упай менен бааланат. Экинчи бөлүктө ар кандай суроолор 6 суроо, бул жерде 10дон упай менен. Ал эми 3-чү бөлүк бул финал. Бул жерде 3 суроо 20дан упай менен бааланат. Эмесе баарыңарга ийгилик каалайм. Анда эмесе даярсыңарбы? Эң биринчи М категориясынын суроолорунан баштасак. Клетканын чел кабыгы кандай аталат? Клетканын чел кабыгы кандай аталат? Клетканын чел кабыгы мембрана деп аталат. Кийинки суроо. Бизди курчап тургандардын бардыгы кандай аталат? Ооба, материя деп аталат. Кийинки 3 бурчтуктун чокусунан чыгып, жакты тең экиге бөлгөн кесимди кандай аталат? Ооба, бул медиана деп аталат. Кийинки суроо. Компьютерди телефон тармагына байланыштыруу, ишин ыргакка салуучу түзүлүш кандай аталат? Ооба, бул модем деп аталат. Кийинки суроо. Электр тобу менен иштебеген биологиялык куралды ата. Ооба, бул микроскоп. Кийинки суроого өтсөк. 2 сандын айырмасын кайсы белги менен белгилейбиз? Ооба, 2 сандын айырмасын минус белгиси менен белгилейбиз. Кийинки суроо. Сандардан түзүлгөн тик бурчтуу таблица кандай аталат? Сандардан түзүлгөн тик бурчтуу таблица матрица деп аталат. Кийинки атомдордогу электрондордун саны боюнча катар номери дал келген таблицаны ким түзгөн? Туура айттыңар, Дмитрий Иванович Менделеев. Кийинки нерсенин инерттүүлүгүн мүнөздөочү чоңдук кайсы? Ооба, бул масса. Грек сөзү кыргызча курал жарак, машина дегенди түшүндүрөт. Кана жооп беребиз? Ооба, бул механика. Ушун менен биринчи категорияда ойноп бүттүк. Азыр кийинки категорияда ойнойбуз. Анда эмесе балдар, биз экинчи И категориясында ойнойбуз. Биринчи суроо. Миллиондогон колдонуучусу бар глобалдык маалыматтык дүйнөлүк тармак кандай аталат? Кана? Ооба, туура айттыңар, бул интернет. Анда эмесе кийинки суроо. Ачылыш жасаган адамды ким деп айтабыз биз? Кана? Ооба, биз илимпоз деп айтабыз. Кийинки туундуга тескери амал кандай аталат? Туундуга тескери амал интеграл. Кийинки суроого өтсөк. Үлүш жерибиздин бир жак чети кандай сызык менен чектелген? Кана? Ооба, үлүш жерибиздин бир жак чети ийри сызык менен чектелген. Кийинки суроо. Мамлекеттин атына окшош химиялык элемент кайсы? Ооба, туура таптыңар, бул индий. Анда эмесе кийинки суроого өтсөм.
аралыктын дагы кандай аталышын билесиң? Ооба, аралыктын дагы бир аталышын интервал деп коебуз. Кийинки суроо. 8-группанын элементтери кандай аталат? Кана? Ооба, 8-группанын элементтери инерттүү газдар деп аталат. Кийинки суроо. Карагайлар кайсы өсүмдүктөрдүн классына кирет? Кана? Ооба, туп-туура айттыңар. Ийне жалбырактуу. Анда эмесе, кийинки суроо. Физикадагы жумуш түшүнүгү турмуш тиричиликте дагы кандай айтылат? Кана? Ооба, иш деп айтып коебуз, Кийинки сурообуз. Бул Ньютондун биринчи закону дагы кандай аталышка ээ? Ооба, туура таптыңар. Бул инерция закону деп дагы айтып коебуз. Ушун менен И категориясында ойноп бүттүк. Азыр кийинки категорияда ойнойбуз. Келгиле эми F категориясында ойнойлу. Маалыматты компьютерге сырттан алып кирүүдө эмнени колдонобуз? Ооба, туура айттыңар, флеш картаны колдонобуз. Кийинки суроо. Суюктуктар көлөмүн сактайт, бирок эмнесин сактай албайт? Ооба, формасын сактай алышпайт. Кийинки. Жарыктын таасири астында катуу заттардан электрондордун бөлүнүп чыгуусу кандай аталат? Кана айткылачы? Ооба, фотоэффект деп аталат. Кийинки суроо. Эки көптүктүн өз ара бир маанилүү тиешелүүлүгү кандай аталат? Кана айткылачы? Азаматсыңар. Функция деп аталат. Кийинки суроо. Бир чоңдуктун экинчи чоңдукка болгон көз карандылыгын мүнөздөчү барабардык кандай аталат? Кана табалычы? Азаматсыңар. Формула деп аталат. Кийинки суроого өтсөк. Жаратылыш кубулуштарын окуп үйрөтүүчү илим кайсы? Кана? Ооба, бул физика илими. Кийинки суроо. Дискте сакталган жана аталышка ээ арналышы боюнча тектеш маалыматтардын жыйындысы кандай аталат? Кана? Ооба, файл деп аталат. Кийинки суроо. Жалбыракта жүрө турган кубулуш кайсы эле? Кана? Ооба, туура таптыңар. Фотосинтез. Кийинки суроого өтсөк. Тиш пастасынын составындагы элементи ата? Ооба, бул фтор элементи. Эми эң акыркы суроону берсем. 3 бурчтук, ромб, 4 бурчтук булар эмнелер? Ооба, булар фигуралар деп аталат. Эмесе F категориясында ойноп бүттүк. Азыр кийинки категорияда ойнойбуз. Эмесе балдар, оюнубуздун биринчи бөлүгүнүн акыркы категориясында ойнойбуз. Биринчи суроо. Мыйзамсыз түрдө маалыматты алууга аракеттенген колдонуучу кандай аталат? Кана тапкылачы? Азаматсыңар. Ооба, хакер деп аталат. Анда эмесе кийинки суроого өтсөк. Айлананын каалаган эки чекитин туташтырган кесинди кандай аталат? Ооба, айлананын каалаган эки чекитин туташтырган кесинди бул хорда деп аталат. Кийинки суроого өтсөк. Түйүндөгү компьютерди ушинтип атап коюшат. Англис тилинен которгондо кожоюн дегенди билдирет. Кана кандай эле? Ооба, бул хос машина деп да атап коюшат. Кийинки суроого өтсөк. 7-группадагы 3-чү мезгил 17-чи катар номердеги химиялык элемент кайсы? Кана? Ооба, бул хлор. Кийинки суроо. Белгисиз санды орус алфавитинде кайсы тамга менен белгилейбиз?
Кана? Ооба. Х тамгасы же болбосо биз математикада X деп айтып коебуз. Кийинки суроо. Күн атмосферасынын фотосферадан жогорку катмары грекчеден которгондо түс дегенди билдирет. Кана, кандай эле? Айталычы? Азаматсыңар, хромосфера деп аталат. Кийинки суроо. Заттарды жана алардын айлануусун окутуп үйрөтүүчү илим кайсы? Ооба, туура таптыңар. Бул химия илими. Анда эмесе кийинки суроого өтөлү. Кислоталык калдык кандай аталат? Кислоталык калдык хлорид деп аталат. Кийинки суроого өтсөк. Генетикалык информацияны алып жүргөн органоид кандай аталчу эле? Ооба, хромосома деп аталат. Туура. Келгиле, кийинки суроого өтөлү. 24 электрону бар химиялык зат кайсы? Демек бул хром деген элемент экен. Ушуну менен биздин биринчи бөлүгү соңуна чыкты. Азыр болсо оюнубуздун экинчи бөлүгүнө өтөбүз. Эми келгиле. Оюнубуздун экинчи бөлүгү ар кандай суроолорду ойнойбуз. Мында башында айтылгандай 6 суроо, ар бир суроо 10 упайдан бааланат. Эмесе биринчи суроо. Түгөлбай Сыдыкбековдо 2 кап, Төлөгөн Касымбековдо 1 кап болгон. Убагында пайдаланылбай калышкандыктан жараксыз болуп калган. Бул каптарда эмне болгон дейт. Кана, Сыдыкбековдо 2 кап, Касымбековдо 1 кап. Бирок жараксыз болуп калыптыр. Эмне деп ойлойсуңар? Ана? Анда эмесе жообун ассам, бул каптарда гонорар акчалары болгон. Акча бирдиге алмашып кетип, банкка алып бара албай калып, жараксыз болуп калган экен. Анда эмесе кийинки экинчи суроого өтсөм. Коомдук ишмер Касым Тыныстановдун сүрөтү 10 сомдук акчага эмне үчүн чегерилген? Кана, эмне үчүн чегерилген деп ойлойсуңар? Жообун ачайын. Биринчи кыргыз алфавитин түзүүдө акча керек болуп, ошол убактагы замандаштарынан 10 рубльдан акча жыйнаган экен. Келгиле, эми үчүнчү суроого өтөлү. Сүймөнкул Чокморов, Токтогул Сатылганов, Саякбай Каралаев, Абдылас Малдыбаев, Касым Тыныстанов, Бүбүсара Бейшеналиева, Тоголок Молдо, Алыкул Осмонов, Курманжан Датка, Жусуп Баласагын сыяктуу кыргыздын атактуу инсандары 6886 саны менен кандай байланышта? Мына жогорудагы саналган кыргыздын атактуу инсандары 6886 саны менен кандай байланышкан деп ойлойсуңар? Анда эмесе мен туура жоопту ассам, бул Сүймөнкул Чокморов 5000 сомдукта, Жусуп Баласагын 1000 сомдукта, Каралаев 500 сомдукта, Алыкул Осмонов 200 сомдукта, Сатылганов 100 сомдукта, Курманжан Датка 50 сомдукта, Тоголок Молдо 20 сомдукта, Тыныстановдун сүрөтү 10 сомдукта, Бейшеналиеванын сүрөтү 5 сомдукта, ал эми Абдылас Малдыбаевдин сүрөтү 1 сомдукта чегерилген. Мына ушул акчалардын суммасы 6886 санын берет экен. Анда эмесе 4-чү суроого өтсөм. Бул кесиптин ээлери иш убагында жогорудан, төмөндөн, солдон, оңдон да окуй беришет. Жана кызыгы,
башка улуттагы да ушул кесиптин ээлери да бул тилди түшүнөт. Булардын кесиби эмне жана эмнени окушат. Булар бардык тараптан окуй беришет экен, анан бардык улуттагылар түшүнөт экен. Булар кимдер болушу мүмкүн? Мында эмесе мен туура жоопту алсам, булар дирижерлор. Булар ноталарды окушат экен. Кийинки 5-суроого өтсөм. Дүйнөдө саясий экономикалык жактан лидер болгон адамдар, мисалы саясатчылар, бири-биринен туулган күндөрүн айтпай бурмалашат экен. Мисалы Сталин менен Гитлер дагы убагында бири-бири жөнүндө билүүгө кызыгышкан. Эмне үчүн жашырышат же эмне үчүн бурмалашат деп ойлойсуңар? Туулган күндөрүн айтышпайт экен, бурмалашат экен. Эмне себептен деп ойлойсуңар? Анда мен жоопту алсам, кара магия, нумерология, жылдыз төлгө менен бири-бирине психологиялык атака коюп, алсыз жагын билишет экен. Ошондуктан жашырып бурмалашат экен. Эми ушул бөлүктөгү эң акыркы 6-суроону ачып койсом. AQSh'нын президенти Франклин Рузвельт мындай деген экен: биз ар дайым жаштарга келечекти куруп бере албайбыз, бирок келечекте жаштарды куруп бере алабыз. Президент эмне жөнүндө айткан бул сөзү менен? Биз ар дайым жаштарга келечекти куруп бере албайбыз, бирок келечекте жаштарды куруп бере алабыз. Президент эмне жөнүндө айткан? Анда эмесе мен жообун ачып койсом. Президент генофонд жөнүндө айткан экен. Ушуну менен биздин оюнубуздун 2-бөлүгү аяктады. Ал эми азыр биз болсо 3-бөлүк, бул финалга өтөбүз. Бул жерде 3 суроо кана эмесе, анда финалда ойнойлу. Дүйнөдөгү адамзаттын жашоосун өзгөрткөн 3 алма кайсы? Тез жооп бергенге аракет кылабыз. Дүйнөдөгү адамзаттын жашоосун өзгөрткөн 3 алма бул өзүңөр билгендей Ньютондун алмасы, Еванын алмасы жана Стив Джобстун алмасы болуп эсептелинет экен. Анда мен кийинки суроону ачсам. Бул жерде 75 миллиондон ашык калк, 70тен ашык улут жашайт. Эгер калкынын саны боюнча эсептегенде, Кытай жана Индиядан кийинки 3-орунду ээлемек. Сөз эмне жөнүндө болуп жатат? Бул жерде 75 миллиондон ашык калк, 70тен ашык улут жашайт дейт. Демек, сөз эмне жөнүндө болуп жатат? Туура жоопту ачып койсом, бул балдар Марк Цукерберг негиздеген Facebook социалдык тармагы болуп эсептелет экен. 3-суроону ачсам. Дүйнөдө эң көп ырдалган ыр кайсы? Дүйнөдө эң көп ырдалган ыр кайсы? Ана кайсы ыр деп ойлойсуңар? Дүйнөдө эң көп ырдалган ыр балдар бул өзүңөр билгендей туулган күнүм менен деген аттуу ыр дүйнөдө көп ырдалат экен. Ушуну менен биздин оюнубуз жыйынтыкталды. Баарыңарга ыраазычылык билдирем. Кийинки оюнда көрүшкөнчө сак саламатта болгула достор.